Salamatsınlar hocam arkadaşlar. Президент Садыр Жапаров өлкөнүн өзгөчө кырдаалдар министрлигине жаңы атайын техникаларды тапшырды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин түзүмдөрүнө Airbus H-125 деген учагы, автобустар, чынжырлуу жана дөңгөлөктүү экскаваторлор, жүктөгүчтөр, жол тандабастар, 150 мобилдик үйлөр жана башка техникалар берилди. Мамлекет башчысы өз сөзүндө бүгүнкү күндө мезгилдер өтүп, замандын өзгөрүшү менен жаратылыш табиятта бир топ өзгөрүүлөргө учурап жатканына дүйнө жүзү күбө болуп жатканын белгиледи. Адам өмүрүнөн өткөн байлык жок экенин айткан президент эң негизгиси адамдардын коопсуздугун камсыз кылуу, аларды башка мүнөздөгү өзгөчө кырдаалдардан сактоо милдетин аткаруу, ошол эле учурда кандай гана кырсык болбосун, шашылыш жардамга муктаждык жана тез чара көрүү ар бир мүнөт маанилүү экенин билдирди. Кырсыктардын алдын алуу жана алардын кесепеттерин жоюу кечиктирилгис зарылчылык. Мындай шартта бизде адамдардын коопсуздугун камсыз кылуу үчүн заманбап кубаттуу техника жана каражаттар болушу керек. Зарыл болсо заманбап технологиялар жардам жана тез жооп жардам берүү үчүн колдонулат. Демек мунун баары тез арада тиешелүү чечимдерди кабыл алууга мүмкүндүк берет деп белгиледи мамлекет башчысы. Ал бир жыл мурун куткаруучулар заманбап өрт өчүрүүчү машиналар жана атайын инженердик оор техникалар менен камсыз болгондугун эске салды. Ошондой эле ушул жыл ичинде республикалык бюджеттин эсебинен 752,212,000 сомго дагы бир тиг учак сатып алуу пландалып жатат. Мындан сырткары өзгөчө кырдаалдар министрлигине Азия өнүктүрүү банкынын колдоосу менен 1,023,480 долларга 10 даана жол тандабас автоунаалары, 1 даана кичи автобус, 11 даана инженер оор техникалар алынды. Тиешелүү техникалар менен камсыздоо иш аракеттери муну менен эле токтоп калбайт. Бул багыттагы иштерди мындан ары да улантабыз деп баса белгиледи Садыр Жапаров. Албетте, өзгөчө кырдаалдар министрлиги түзүлгөндөн бери көптөгөн алдын алуу иштеринен миңдеген адам өмүрлөрү сакталып, кырсыктардын кесепеттери жоюлду. Куткаруучулар өз милдетин татыктуу аткарып келишти. Эл аралык гуманитардык операцияларды жүргүзүүдө дагы чоң тажрыйбага ээ болдуңуздар. Ошентсе да заман талабына ылайык, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин техникалык дараметин күчөтүп, атайын инженердик техниканын байланыш каражаттарынын жаңы үлгүлөрү менен камсыздоо зарылдыгы көптөн бери көңүлүмдө болчу. Куткаруучуларыбызды заманбап, кубаттуу техника менен камсыз кылуу мамлекеттин кубаттуулугун көрсөтөт. Элдин бийликке болгон ишенимин арттырат. Ар кандай кырсыкка кабылып, куткаруу кызматын зарыгып күткөн жарандардын ажатын ачат, өмүрлөр сакталып калат.